Отыра берсеңіз болот анда. Сөз Эльвира Жыргалбековнада. Гүлнар Маришевна, уруксат этсеңиз тиги эми мен шаардык шайлоочулармын да. Шаарда деген азыр орви күчөп атат. Анан эми скорый помощьтун главный врачы интервьюда айтыптыр. Күндө деген бир 15-20 машина жетишпей жатат ар бир күнү депчи. Сейчас как раз рост РВИЖи идет. То ДТП, то штрафстоянкада туруп калыптыр, машина жетишпей атат деп. Ошол маселени кандай чечип атасыздар? Урматтуу Эльвира Жыргалбековна, бүгүнкү күндө Бишкек шаардык автобазасында 74 автоунаа турат. Анын 30-у бүгүнкү күндө эсептен чыгарууну муктаж болгон автоунаалар. Бул маселе боюнча күнүнө 37 бригада иштеп атат Бишкек шаары боюнча. Анын ичинде 33 тез жардам унаасы чыгып атат. Ошолордун ичинен жана мен айткан 74-ün ичинен 5-өө жол кырсыгына кабылган тез жардам унаалары. Ошолордун бардыгы бүгүнкү күндө калыбына келтирүү, оңдоо иштери жүргүзүлүп жатат. Биз ошол маселеге бүгүнкү күндө 2000ден ашуун бир күндө чакырыктар болуп атат. Ошон үчүн дагы 5 кошумча тез жардам автоунаасын бөлүп бердик. Анан жакында коопсуз шаар боюнча дагы биз 93 жалпы 93 тез жардам унаасын алабыз. Ошондон 8 автоунааны да Бишкек шаарына беребиз. Ошондо 13 машина 23-жылы кошулат экен. Кошулат. А вообще штатты мындан ары көбөйтөсүздөрбү? Население көбөйүп атат да. Көбөйтүш керек. Анан өзү негизи норма боюнча бюджетте каралат абы 23-тө. Аны карайбыз. Анан каралат. Норма боюнча өзү 5,5 жылга эсептелгенде бир автоунаа. А биздикилердин көпчүлүгү бир 60-70% унаалар 10 жылдан ашуун иштеген унаалар экен. Ошон үчүн биз бул базаны жаңыртабыз. А штрафстоянкада в основном ДТПден кийин турган машиналар. ДТПдан кийинки машиналар алар. Все хорошо. Эмки жыланда 13 машина кошулат экен 23-жылы. Дагы көп келсе андан дагы көбөйтүп беребиз, жаңылай беребиз парк. Эми Бишкек менен Ош шаарында көбөйтсө жаңылайбыз. Хорошо, рахмат. 23 жылга да 17 бригада кошуп беребиз да. Шаарга. Ошондо соответственно штаты да көбөйөт да автоматически. И штатты да көбөйтүп бересиз, 17 бригада. 17-н ичинде ошо штаты көбөйүп берилет. Штат көбөйтүп бересиз. Макул, күтөбүз. Рахмат. Рахмат.